кеттик. Урматтуу досум Нурман жана аяшым Салтанат. Бүгүнкү болуп аткан тойлор кут болсун. Келечекте алдыңкы жакшы имандуу президенттер кеңешине себепкер болгон жаштар өзүнө да бактылуу болот. Ошол эми силерге каалап бүгүнкү кечеңерди аябай салтанатта жогорку деңгээлде өткөрүп алышыңар үмүт кылайын. Биздин үйүбүздөн тартып чоң элек болбосо дагы ушул колубуздан келсинчи. Баткуу болот.